ынтымакка чабасыңбы деп ойлонгон соң чабам. Эң башкы даярдык 21 март буюрса Ноорус турнири. Негизде буюрса быйылкы сезон ушу менен экен да. Үйдө да каршы болду, бул жактан да болбой калды деп. Чаппай эле коеюн деген да ойлор болду. Бакатам ойноп атканда, тиземди бөлүп тутайын дегенде. Ар кайсы команданын күйөрманы бар. Ошо күйөрмандарды сүйүнткөнгө аракет кылып Көкүлөтүп элдер көтөрмөлөгөн сайын да Жылдыз Орус деген да болуп калат кээде ичкерлер. Кудай да ушуну карап туруп, бизди да ылдый чүрөйүн дейт окшойт Ордуска депчи. Ошол сабак болду да магачы. Сен дагы ушу Казакстанга жакын жашайсың. Эми кызычуу болуптур, макул. Казак кыргыз эки жат бөлүндүк, макул. Анан оюнчулар кандай болот ошол? Оюнчулар менен мамиле үзүлдү десем эле болот. Ушул оюндан кийин. капитан болгондон кийин аерден барып кызылдашып, мушташып талашкандан кийин кичине балдарды дагы ошол жерден оюн ичинде басып эме кылыш керек да. Ичет ушундай көкбөрүн танап кеткенине, ушундай көкбөрдү болуп калганга абдан кыйынканам да. Бул спортка, биздин спортка. Спортка, биздин спортка. Спортка.